Нокендик дыйкан дарбыздын көчөттөрүн күнөсканада өстүрүүнү өздөштүргөн. Дарбызды алгачкы жолу өстүрүп жаткандыктан адистердин жана устаттын кеңешине муктаж болгон. Бай дыйкан айыл чарбаны колдоо борборуна кайрылган. Дыйканчылыкка баш оту менен киришкен каарман дарбызды өстүрүүнүн артыкчылыгы жана түйшүгү тууралуу айтып берди. Негизги неменин кылган дыйканчылыгыбыздын негизги жыйынтыктары ушундай дарбыздар болуп атат. Нокен районунун тургуну Мирбек Карабашев быйыл 1 гектар жерге дарбыз эккен. Бир жумадан соң алгачкы түшүмүн ала баштайт. Ал дарбыздын көчөттөрүн дагы күнөсканада өзү өстүргөн. Биринчи жолу эгип жаткандыктан көп түшүккө кабылганын айтып берди. Негизи өзү дыйкан адам мындай экен да, дыйкан адам бул өзүнчө бир өнөр болуп эсептелет экен да. Жерди мисалы биз менен башталгыч дыйкан болуп өзүм эсептейм, дыйкан катарына кирбейм. Мисалы могу эгип аткан эгиниңи жалбырагына карайт экен, мындайча айтканда өзүнчө күлүп сүйлөшө, күлүп айтып коем да. Мисалы мен сүйлөп атам, булар мага сүйлөп атат, мен түшүнбөй атам деп тамашалашам да устазыма. Ал айтат да, муну мындай кыл деп жолго салып көрсөтүп берип турат. Поляга алып келип эгет экенсин, үстүн кайра жабат экенсин, дуга деп коет, клёнка менен жапкандан кийин кайра өзүнүн убагы келет экен, кайра ачат экенсин, сугарат экенсин, удобренияларын берет экенсин, түшүктөрү бирок негизи эле дарбыздыкы түшүгү көбүрөөк экен. Мындан кийин мен өзүмчө эле ойлоп калдым, мен көбүн айтам да, мындан кийин эми дарбызды мисалы айткан басын алгачы деле күлүп коем да. Карабашев дыйканчылык менен бир топ жылдан бери алектенип келет, бирок быйыл баш оту менен киришип бир нече аянтка буудай, шалы, жүгөрү, пахта эгүүгө жетишкен. Анын айтымында сапаттуу түшүм алуу үчүн жерге туура кам көрүп, химиядан органикага өтүү учуру келди. Экага өтүү максатында ал Кыргызстанда Бай дыйкан айыл чарбаны колдоо борбору тарабынан өндүрүлгөн органикалык Унимакс жер семирткичин колдонгон жана жыйынтыгында ыраазы. Анын бир эле учурда бир нече аянтты ийгиликтүү иштетүүсүнө дал ушул сөз болуп жаткан борбордун салымы чоң. Поляларыбызга быйыл Унимакс септик да. Экспериментальный көчөтүнөн баштап көчөтүндө септик үйдө. Бул поляга алып чыккандан баштап дагы поляда дагы суу менен агызып көрдүк. Жыйынтыгы жакшы абдан. Бай дыйкан менен негизи мен эжем иштешет болчу, бай дыйкан менен иштешип, аз деле иштешет. Ошол мага кеңеш берди, ошо бай дыйкан менен негизи барып ошонго барып иштеш, барып көрчү, сунуштарын укчу деди эле, барып сунуштарын уксам мага туура келди. Туура келгенден ушу негизинен ушу азыртан быйылдан баштап өз негизи көп жерди тандап отуруп бай дыйканга токтолдум да. Бай дыйканда эмнеси жакшы? Издеген продукция издеген бүт продукцияң бар экен. Кеңеши бекер. Мисалы дарын алып туруп эле апарып сеп албайт экенсиң да поляга. Мисалы канча доза, кайсыл убакта, ошодон бери агрономдору, опыту бар агрономдор өздөрү берет. Мисалы мондай кыласың деп бүт баарына бизге кеңеш берип атат да. Белгилей кетсек, Жалал Абадта активдүү иш алып барган Бай дыйкан компаниясы жакынкы келечекте Кыргызстандын ар бир районунда дыйкандарды колдоо борборлорун ачуунун үстүндө иш алып барууда. Ошентип дыйкандын урук себүүдөн баштап түшүм жыйноосуна чейинки бардык этаптарды коштойт. Тажрыйбалуу агрономдор акысыз кеңеш беришет. Борбор менен өнөктөш банк ислам принциптерине ылайык күрөөсүз жана кепилдиксиз насыя берет.